Ассаламу алейкум. Баштадыңар да, э? Ассаламу алейкум, достор. Баарыңыздарга чоң салам. Бүгүн мекендештер Нооруз майрамын тосуш үчүн ушул жерге чогулуп отурабыз. Кыргыз элине таанымал «Кыргызка в Америке» YouTube каналы, Instagram каналы менен жакшынакай маалыматтарды берип жүргөн биздин татынакай карындашыбыз Элнура карындашыма кезигип калдым. Бир эки сөз айтып, ушул жерде отурган Кыргызстандагы, дүйнөнүн булуң бурчундагы мекендештерди Нооруз майрамы менен майрамдап коесузбу деп суранып атам. Ну, я поздравляю с праздником Нооруз, с праздником весеннего равноденствия. Ну, что пожелать нашим соотечественникам? Процветания, чтобы все запланированные планы, мечты сбывались. Все-таки Америка деген эң передовой мамлекеттердин бири, а биякта любой нерсени кылсаң болот да. Ар кандай мүмкүнчүлүктөр көп биякта, бут тосуулар жок эч кандай. Өзүңө өзүң эле бут тоспосоң, биякта эч ким бут тоспойт. Только жардам, мотивация, даже американецтерден даже мотивация аласың. Англисче кичине сүйлөшүп койсоң эле, «Ой, кыйын сүйлөйт экенсиң» дегенден баштап мамлекеттен чоң чоң жардамдарды алса болот да. Негизи, если амбициозный болсоң, целеустремленный деп коет го, ошондой болсоң, буюрса, ушул келген жылы жакшы чоң чоң максаттарга жетсе болот. Ошон үчүн баардык көрүп аткан адамдарга ошо максаттарга жетишкиле деген каалоо тилек айтмакчымын. Каалоо тилек айтат да. Биз дагы Элнура карындашыбызды абдан сыйлайбыз. Бул Америкага келгенде YouTube канал ачып, Instagram канал ачып, жакшынакай маалыматтарды берип, биздин мекендештерге күч кубат берип, Америкага келгенде кандай кыйынчылык болот, баардык нерселерди айтып берип атасыңар да. Башында эми жакшы жанагы truck жумушу жөнүндө өзүңөр да иштедиңер. Анан биз силерди көрүп, жаңы Америкага келгенде мотивация алып, маалымат алып, анан силердин жолду жолдоп, биз дагы азыр YouTube канал ачып, Instagram канал ачып, мекендештерге жардам берип атабыз да. Силерге албан албан ийгиликтерди каалайбыз. Астага койгон ой максаттарыңарга ишке ашып, ар дайым ден соолукта болуп, элибиздин кызматына кызмат кылып жүрө бергиле да эл үчүн. Чоң рахмат, чоң рахмат. Сизге абдан чоң рахмат.